Автобустун полосага жаман көрүнүп калып, мына такси менен жүрө берип. 1 700 000ге бер дейт. Анан ага бере албайм дедим 1 700 000ге. Мотордун состояниясы. Автобустун полосага жаман көрүнүп калып, мына такси менен жүрө берип. Азыр адатымча келем да, автобустун полосага салып берем, кайра эй коюп, обычный го деп бияка өтүп алам да. Таксисттер уруп кетип атат, шау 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 этип, пробкада кетип атам паркка карапчы. Сонда бизди бир кыргыз тууган кетип атат, кыргыз номер экен, портер. Ушинтип кетип атабыз, полосага чыга албай. Өт жаныңан айда. Таксисттер кетип атат, мен секин обычныйда кетип атам. Кудайым бизге автобустун полосаны бергенде, таксисттерге сразу эле өтө калып, вызылдаган бойдон пробканы уруп кетип калабыз. Паркка келдим ишке. Мына. Эми ишти баштайлы. Ой, ишти баштап. Эки машина, туугандар. Ишти баштадык. Мынакей, туугандар, машина күндүзгү акыбалынан көрсөтүп коеюн, кечээ түнү тарткан үчүн. Мына. Уже элдер чалып атышат. Элдер чалып атышат. Разный цена коюп атышат. 1 700 000ге бер дейт. Анан ага бере албайм дедим 1 700 000ге. Бул жаныбар мынакей мотор. Мотордун состояниясы. Эми эгерде кимге арендага, выкупка такси керек болсо, мына бизде келе бересиңер. Эконом, комфорт, комфорт плюс бар. Муногу мен өзүм минип жүргөн копиятым. Мына оператор бала дагы копияйт, мынау дагы копияйт. Сен кандай машинасың? Бул Сератта экен выкупта. Мына ушулардын баардыгы выкупта алган балдар. Эч кандай первоначальный взнос жок, билесиңер бизде. Страховка, лицензия, диагностика, ОСГОП, полный парк кылып берет. Камри ким алса дагы жакшы, жакшы күндөргө минсин деп, азыр сервиске алып кирип, мына кичине амортизатор, солдатский стойка, ходовой жактарын бир сыйра көрсөтүп атам. Менден алган адам дагы мындай жакшы минип, ыраазычылыгын айтсын деп, мына Камри ремонтко алып келип, көтөрүлүп, ремонт болуп атат. Алган адамга буйрусун ушул машиначы. Кимде ким арендага, выкупка машина издеп жүргөндөр болсо, ушу видео менен бөлүшүп койгула. Эмне дегенде, биздин паркта машинанын түрүнөн бар, экономдон комфорт плюска чейин аренда, выкуп бар. Выкуптар эч кандай первоначальный взнос жок. Например, келип мына машинаны алсаңар, Шкода Октавия, арендасы 2100, выкупка 2200дөн 2 жылга алсаңар боло берет Шкода Октавия. То же самое, бул жерде комфорттун түрлөрү бар, экономдун түрлөрү бар. Например, могу Kia Cerato экен, 2021 Kia Cerato. Тариф комфорт. Булар 2900дөн 2 жылга берилет булар. Kia Cerato 2021. Еще бизде Жак бар, Haval X7, мен машинанын түрү бар. Только BLG жок, Geely Coolray жок. Например, мына жерде Kia Cerato турат. Kia Cerato актив, бул биздикилердин көбү муну К3 деп билет. Ушулар дагы, например, выкупка 3100дөн 2 жылга берилип атат. Kia Cerato актив К3 деп билет. Ошондой эле биздикилердин основной алгандары Nissan Qashqai алышкан көптөр, көпчүлүктөр. Ошондой эле эгер свежий машина алам дегендер болсо, Arrizo 8 2024, Chery Tiggo 7 Pro Max бар, Haval F7, WAF Vistum бар. Булар эми свежий, китайский производство, аларды алсаңар болот. Анан мына жерде мына Nissan Qashqai'лар 2200дөн 2 жылга выкупка берилип атат. Жылы 19, японский машина. Ну, 2200дөн 2 жылга. Ошондой эле экономдун Polo, Rapid, Kia Rio 18ден 22ге чейин жылдар бар. Ошого, туугандар, мен көбүнө айтып деп келген кыргыздардын баарына совет берем. Лучше выкупка ал депчи. Бирөөгө бекерден бекер аренда бербе. Жок дегенде муш Кашкайды 2 жыл убакыт өтөт. 2 жылда ушуну выкупать этип туруп, Кыргызстанга минип барсаң дагы, болбосо ушунун жарым пулуна ушуну сатып берсең дагы, өтө чоң акча. Туугандар, машина өтө кеңири. Мына жакта эконом класстар турат. Айттым го, 18ден 22ге чейин жылдары эконом класстар турат. Келип, айдап көрүп, машинаны текшерип, аяк буягын оңдотуп туруп, каалаган машинаңарды выкуп алып алсаңар болот, туугандар. Ошону мен адреси жазып коем, телефон номерин коюп коем. Чалгыла, келип көргүлө. Желательно мен предлагать этем, выкупка предлагать этем. Эмне дегенде, ушул паркта өтө көп кыргыздар. Эмне дегенде, буга чейин иштеп жүргөндөрдүн баардыгы машиналарын чыгарып кетишти. Ошон үчүн выкупка, арендага болсо, пожалуйста, келе бергиле. Номерди, адрести жазып койдум. Көрүшкөнчө, салам алейкум.